Мен кумир туткан адамым бул журналист Чынара Капарова эжекебиз. Бирок мен өзүм келечекте котормочу болгум келет да. Чет жактарга чыгып, котормочу болуп иштегим келет. Бирок Чынара Капарова эжекебиздин алып барган ар бир программасы, сүйлөгөн сөзүнөн берки, алып барган программасынан бери жагат да Чынара Капарова эжекебиздин. Сен өзүң да окшош экенсиң Чынара эжеге, э? Билбейм. Аябай жагат. Ооба. Качандан бери жакшы көрүп калдың? Кичинекей кезимден бери эле жакшы көрөм. Анан телевизордон алып барып атканынан бери эле көрчүмүн. Жакшы көрүп, анан кээде туурап да ийчүмүн. Азыр да бир эки туурап бербейсиңби, кантип сүйлөбөйт Чынара эже? Жок, азыр туурай албайм. Азыр туурай албайм да. Эмнеге туурай албай калдың? Кичинекей кезде туурасам керек, бирок азыр туурай албайм да. Жакшы, анда мынакей Чынара эжедей болгуңуз келет деген кыздарыбыз да бар. Азамат, кол чаап коебуз.